өткөн жылы билесиздер 18-нчы негизги аракетибиз региондорду өнүктүрүүгө багытталган. Аны жакшы билесиздер. Тилекке каршы буга чейин мамлекеттик экономика саясат аймактар өнүктүрүүгө жөндөмсүз болуп келди. Мисалы бюджет, салык, акча, кредит саясаттары региондордун өлкөчөлүгүн эске алган жок. Ошондойнан ички миграция күчөдү. Алыскы райондордон, анын ичинде чек ара аймагынан көчүп кеткендер көбөйдү. Демек айылды өзгөчө тоому жана чек ара жашаган элди колдоо өлкөнүн территориялык бүтүндүгүн сактоо менен барабар болуп калды. Ошол үчүн кайра-кайра регион деп айтып, президенттик иш мерзимдинде бул маселеге өзгөчө көңүл бурудамын. Регион, аймак, элек, айыл деген түшүнүктөр ар бир чиновниктин ар сезиминде терең сиңген түшүнүктөр болуш керек.